Assalamu alaikum mekendештер. Барыңыздарга ысык-ысык чоң салам. Мен азыр Техас штатынын Даллас деген шаарындамын, эс алуучу жайдамын. Бүгүнкү видео абдан тамашалуу видео болот. Мен бүгүн сиздердин көңүлүңүздөрдү ачайын деген маани менен эки видео жасап койдум, кичинекей. Азыр Кыргызстанда TikTok деген мода болуп аткан турбайбы? Мен дагы американский TikToктон экини даярдап койдум. Даллас шаарынын TikTokтору. Анан ушул видео бүткөндөн кийин, ушу Даллас шаарынан өтүп бара жатып, дрон учуруп Далластын үстүн сиздер үчүн Далласты дронго тартып койдум. Бул сиздер үчүн подарок. Далластан мен көп жолу өткөм, бирок дрон учурган эмесмин. Эгер менин TikTokторум жакса, жөн эле ой келип кетти, машина айдап баратып ойлонуп кеттим да. Каналга жазылыңыздар, менин подписчигимди көбөйткөнгө жардам бериңиздер. Эгер менин подписчиктерим канчалык көп болсо, ошол менин мекендештериме Америкадагы жаңылыктардын баары жетип турат. Баарыңыздарга чоң салам. Кийинки видеодон жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Кантип подписчиктерди көбөйтүш керек? Подписчиктерди кантип көбөйтүш керек? Таптым. Президент көрдүк, мен көрдүк. Президент Түп районунан, мен Түп районунан. Президентибиз Кең суудан, мен болсо Токтояндан. Бирок эки айылдын ортосунда Түп суусу бар. Президент кичинекей чагында Түп суусуна балакка барчу. Кең суудан чыгып, мен Токтояндан чыгып Түп суусуна балакка барчумун. Анан экөөбүз балык кармачубуз чогуу. Азыр президенттин атын жамынган мода болуп атат. Мен даганда президенттин атын жамынып, досум деп койсом, элдер күрчөккө илинет. Бир жумадан кийин 10.000 болсом, экинчи жумада 20.000 подписчик болсо, ошентип отуруп жарым жылда 60.000 подписчик чогултсам болот экен да. Жок. Мен президенттин досумун десем, азыр элдердин баары күрчөккө илинет дагы. Бир жумада 1 миллион подписчик болот, катталуучу болот. Мына сага тамаша. Таптым жолун. Кой анда, жаңы видео жасайын. Мен президенттин досумун деп. Ойлонуп атып башым ооруду. Подписчиктеримди кантип көбөйтөм я? Кантип көбөйтөм? Таптым. Мына сага тамаша. Мен каналды 3 ай мурун ачкам. Ошо 3 ай мурун ачкан биринчи видеомдун атын, темасын өзгөртүп, коз жазып туруп, жаңы видео деп каналга коюп койсом, элдердин кулагына лапшалардан илип койсом, күрчөккө илинишет. Мына сага тамаша. Анан деген бирок комментария астына жаза турган, коз жаза турган бирөөнү табыш керек. Менин подписчиктердин арасында ким болду экен? Билем. Улан Арыкбаев бар да. Бирок Улан Арыкбаев
başka at menен кирип жатат мияка. Өзүнүн аты Темирбек уулу Руслан. Чүй областынан болот. Аламүдүн районунун Байтиги айылы. Мен ошол Темирбек мырза менен сүйлөшөйүн дагы айтайын. Менин каналымдын подписчиктерин көбөйтүш үчүн мен жаңы видео коем. Ошонун астына сулуу, коз, узун. Атан көрү сонун болгон. Комментариядан бир 100 жаздым. Мен сага $50 берейин деп ошол жигитти тартайын. Ошол жигит жакшынакай комментария жазганда элдердин баары суктанып, мен бул жигиттен козураак, узунураак комментария жазам деп башка кишилер комментарияны окуганда күлүп атетип, каналымдын подписчиктери бат-баттан көбөйөт. Ошентейин абдан сонун ой келди. Кантип ал жигит менен байланышам. Телефонун кой, срочно табайын. Мына сага тамаша, жакында подписчиктерим көбөйүп. Жанагы ким барго, блогер барго, Канат Шоумен деген. Ал уже 2 күмүш кнопка алып койду. Ошентип мен дагы хотя бы 1 күмүш кнопкага жетейин. Айтайын көрү мына сонун гана тамаша болду.
Жолуккан көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен эң жакшы тилек менен кучактап бекем кызы кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Амандык болсун деши, бөксүлөр толсун деши, байырлап башыбызга бак дөлөт консун деши, бар болсок кандай жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсок кандай жакшы. Өйдөдө